Бишкектин Свердлов райондук сотунда каралып жаткан жылуулук электр борборун оңдоп түзөөдөгү коррупцияга байланыштуу отурум аяктарына аз калды. Эки күн мурда сот кылмыштын материалдарын толук карап бүттү. 10 айга созулган процессте бүгүн тараптар жарышсөзгө чыгышты. Алгач мамлекеттик айыптоочу тарап сүйлөдү. Прокурор Эльмира Жумашева башка айыпталуучу мурдагы премьер-министр Сапар Исаковго тагылган айыпты окуп тергөөдөгү далилдерди келтирет. Айтымында 2010 жылдын башында ТЭЦ-те 150 миллион долларга реабилитациялоо сунушталганы боюнча Сапар Исаковтун жана Айбек Калиевтин кабары бар болгон. Бирок ага карабай 2013 жылы жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоору 386 миллион долларга бааланган. Аны ТБЭ компаниясы ишке ашырмак болгон. Мамлекеттик айыптоочулар билдиргендей, ТБЭ компаниясынын эл аралык тажрыйбасы болгон эмес. ТБЭ компаниясы 2012-2013 жылдары өлкөнүн түштүгүндөгү электр өткөрүү линияларын модернизациялоо долбоорун аткарууга тартылган болчу. Аталган долбоорлор Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн кепилдиги астында Кытайдын экспорт-импорттук банкы тарабынан берилген насыянын эсебинен каржыланган. Исаков аталган процесстин алкагындагы сүйлөшүүлөрдүн жана жолугушуулардын бардыгына катышып, кытайлык ТБЭ компаниясынын өкүлдөрү менен алакат түзгөн. Кийин аталган алакат туруктуу мүнөзгө ээ болгон. 2013 жылы ТБЭ компаниясы тарабынан Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо долбооруна катышуу боюнча сунуш киргизилген. Мындайча айтканда, 8 атка минер чет элдик компаниянын кызыкчылыгын көздөп, мамлекетке ири өлчөмдө зыян келтиргени такталды, дейт прокурорлор. Эксперттердин тыянагы боюнча Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоорун даярдоо, кол коюу жана ишке ашыруудагы коррупциялык схемадан мамлекетке 5,5 миллиард сомго жакын зыян келтирилген. ТЭЦ-ти оңдоп түзөөнү 100 миллион долларга арзан кылса болмок экен. Соттук отурумдун жүрүшүндө судья Инара Глезятдинова айыпталуучу Осмонбек Артыкбаев мамлекетке 100 миллион сом өлчөмүндө материалдык чыгымды төлөп бергендигин билдирди. Бул акча башкы прокуратуранын бирдикте эсебине туугандары тарабынан которулган. Маалыматтар боюнча каражат электр станциялары акционердик коомунун Кытайдын Эксимбанкынан алган насиясын жабууга багытталат экен. Осмонбек Мамбетжанович негизи күнөөнү мойнуна алган жок. Албайт дагы окшойт. Бирок ошого карабастан ден соолугун, өзүнүн абалын ойдо тутуп, ошол эгер өкүм чыкса дагы айыптоолуучу мындай ошол жагдайлар эске алынып, гумандуураак өкүм чыгуу максатында киргизгендир. Мен өзүм жеке ушундай түшүнөм. ТЭЦ-ти модернизациялоодогу коррупция боюнча мурдагы өкмөт башчылары Сапар Исаков, Жантөрө Сатыбалдиев, мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев, улуттук энергохолдинг компаниясынын мурдагы төрагасы Айбек Калиев, электр станциялары ишканасынын мурдагы жетекчиси Салайдин Авазов, анын ошол кездеги орун басары Жолдошбек Назаров, долбоордун аткаруучу директору Темирлан Бирумкулов камакка алынган. Ал эми кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен айып коюлган мурдагы финансы министри Ольга Лаврова үй камагында. Жарыш сөзүнүн жүрүшүндө мамлекеттик айыптоочулар мурдагы өкмөт башчысы Сапар Исаковдун мүлкүн конфискациялоо менен 15 жылга эркинен ажыратууну суранышты. Ошондой эле Манас орденин элчи рангын артка алууну өтүнүштү. Ал эми Айбек Калиевдин мүлкүн мамлекетке өткөрүү менен 17 жылга соттоону, Кыргыз Республикасынын ардак грамотасынан жана даңк медалынан ажыратууну суранды. Келтирилген чыгымдын бир бөлүгүн төлөгөн мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаевга 5 миллион сом өлчөмүндө айып салууну, үй камагындагы мурдагы финансы министри Ольга Лаврованы сот залынан камакка алып 7 жыл 6 айга эркинен ажыратууну өтүндү. Дагы 4 айыпталуучу Жантөрө Сатыбалдиев, Темирлан Биримкулов, Салайдин Авазов жана Жолдошбек Назаровго жаза мөөнөт 11 жылдан суралды. Өкүм кийинки жумаларда угузулат деп күтүлүүдө. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.